Кудайдын чакырыгы 14-июнь. Элчи Павыл филиппиликтерге мындай деп жазып жатат. Анткени силер үчүн чындап кам көргөн андан башка эч кимим жок. Анткени баары тең эле Ыйса Машаякка жакканды эмес, өздөрүнө жакканды көздөшөт. Бул жерде жаш шакирт Тиметей жөнүндө жазылып жатат. Ал филиппиликтер үчүн чын жүрөгүнөн кам көргөн, алар үчүн күйгөн. Адамдар өзүнүкүн издегенге, өзүнүкү жөнүндө ойлогонго жөндөмдүү. Чындыгында эле ар бир адамдын өзүнүн толтура түйшүктөрү, үй бүлөсү, жумушунда жоопкерчилиги, туугандары бар эмеспи? Биринчи өзүмдүн маселелеримди чечип, өзүмдүкүн жайгарып алайын. Анан балким башкалар тууралуу ойлонгонго кезек келер деп ойлойт. Бирок башка адамдар да бар. Алар башкалар жөнүндө күйпөлөктөп, аларга кам көрүп жатып, үйү каралбай, үй бүлөсү анын камкордугу жок калып калат. Биз Ыйсага жаккан, анын эркине ылайык келген камкордук жөнүндө сүйлөшсөк. Ыйса Машаяктын кызыкчылыгын биринчи орунга койгон адам эч качан үй бүлөсүндө да, башкаларга кылган камкордугунда да каталык кетирбейт. Үй бүлөсү да каралган, башкаларга да жетишет. Эки тарапты тең бирдей алып жүрүш үчүн, бир тараптуу эле болуп калбаш үчүн эмне кылуу керек? Кудайдын сөзү бизге бул тууралуу универсалдуу жооп берип, мындай кыл, тигиндей кыл дебейт. Кудайдын сөзү мындай дейт: баардык жолдоруңда Кудайды таанып бил, ошондо ал сенин жолдоруңду багыттайт. Тең салмактуулукту сактаганга, Кудайга жаккандай жашаганга Кудайдын сөзү үйрөтөт.